Биз арак ичип атып дуба кылабыз. Балдар 2 жаш бактылуу, аман эсен болуп кетсин, ушулар деген бала чакалуу болсун, кана алып бергиле деп, ошол аракты ичип атып дуба кылабыз. Дубанын эң кабыл болбой турган жеринде тилек кылабыз. Эң эле жаманы, Кудай колдосун, Кудай бакытты ала берсин деп Кудайдан сурай турган нерсени арак ичип атып сураганда, буга Кудайдын дубаны кабыл кылмак турсун, Кудайдын каары төгүлөт. Уммул хабаис, бардык жамандыктын энеси деп айтылынган аракты ичип алып, ичейин деп атып, көтөрүп алып, коюп алып туруп тилектерди кылабыз. Бул тилек таптакыр кабыл болбойт, балким тетириси кабыл болот. Анан неберең мас болуп келип, балаң мас болуп келип, сени көчүгүңө бир тээп, карылар үйүнө таштап койгон болсо, анда өзүңө эле өзүң арман айт. Сен ошону талап кылгансың.